Учурда баш калаада 18,4 чарчы метр узундуктагы Манас, Чүй жана Байтик Баатыр, Абдрахманов көчөлөрүндө П түрүндөгү вела жолду куруу иштери уланууда. Бирок шаар жумуш баштаган маалда курулуш иштери кычап, аларга тоскоолдук жаралып жаткандыгын айтышат. Жарандар карантин учурунда элдин баары үйдө отурду. Эмне үчүн мэрия жолдорду ошол учурда оңдогон жок деп нааразы болушууда. 2 месяца сидели на карантине, могли это все сделать. Сейчас все перекопали, неудобно. Сейчас люди ходят, транспорт ездит, и вот это вот все перекопали. Бардак создали. Жолдо эми карантин маалында эмеги солмок, оңдо солмок азыр эми. Азыр элдерге ыңгайсыз жаралат, мүмкүн ремонтом жакшы болуп калат. Перепрыгнуть, а вот я, например, я не перепрыгну, это только перелазить мне. Вот это все сделать заранее. Оңдоп түзөө иштери бир гана жашоочуларга эмес, жол жээгинде күркөлөрү жайгашкан жеке ишкерлерге да тоскоолдук жаратып жатыптыр. Айтымдарында өлкөдөгү акыркы кырдаалга байланыштуу эл кыйналып, жумуш жакшы болбой жатса, экинчи жагынан жолду оңдоо ишинен улам да кардарлары азайып кеткен. Негизи эле карантинден кийин киши аз эле болот бизде деле. Мурункудай эч кандай, азыр элдин баарында эле акча жок. Кризис болгонуна байланыштуу эч кандай деле кыймыл аракет көп болгон жок да. Элдин баарына эле ыңгайсыз болот деп мындайча айтканда. Эртерээк бүтүрсө болмок. Негизи буну карантин башталганда башташкан да. Короче, чукушуп мен уккам бирөөлөрдөн, короче, типа чукуп кое берейик пока, типа иштеп атат дегенси деп чукуп кетишти. Андан кийин бир 15 күндөн келип дагы бир аз чукушту. Дагы сих пор чукуп атышат да. Шаардын борборунда түштүк менен түндүктү бириктире турган жолдун жана тротуардын П түрүндөгү периметрин куруу иштери мындан 2 ай мурун эле башталган. Бирок шаар бийлиги кабарлагандай өзгөчө абалдагы коменданттык сааттын эрежелерине баш ийгендиктен курулуш иштери убактылуу токтоп турган. Карантин учурунда биздин жанагы подрядчиктерде бир топ компаниялар пропуска уруксаты жок кире албай калды шаарга. Ошон үчүн кичине токтогон, бирок ошого карабастан азыркы учурда биз графиктен калган жокпуз. Графикти кайра кууп жетип алышты. Ушул айдын аягына чейин сөзсүз бардык жумушун өзүнө алган, жумушун баарын тең толук кандуу аткарып бүтөт. Андан сырткары Рысмендиев көчөсүндө өзүнчө дагы велотрек салынды. Азыркы учурда быйыл 6 сейил бак курулууда. Ошол ар бир сейил бактын ичинде веложолдордун өзүнчө концепциясы бар. Шаар бийлигинен билдиргендей, Борбор калаадагы бардык тротуарлар жана веложолдорду куруу иштери 20-июнга чейин соңуна чыгат. Бишкек мэриясы шаар тургундарын абалды түшүнүү менен кабыл алып, бир аз сабырдуу болууга чакырат. Таза Гүлүм Илбекова, Калыбек Абдумумутов, Нео ТВ.